Сонгонс турал айтх уус бу? Основными вообще незаконными 17 января в Первомайске ровно сюда. Мы обжаловали. Там грубейшие нарушения закона, которые я уже указал в апелляционной жалобе. И так как вы стали свидетелями, также это указал на эти нормы, на грубейшие нарушения прав человека. Но это Бишкек Федеральный суд не принял этого. Бишкек делала свою работу, или как журналист, как публичное лицо. Там нет никаких нарушений в том, что якобы со слов следственных органов она призывала которых массовому преступлению, как и Русьева. Менин программаларымдын аягында сөзсүз түрдө мыйзам диктатурасы орнуга өнүккөн өлкөнү бирге куралыз деп бүтөт дайыма. Анан мага эч кандай ушул жерде сенин мындай материалында ушул жер чакырып турсаң элди башаламандыкка деген нерсе дагы көрсөтүлгөн жок. Демек мен эгерде мага андай нерсе көрсөтсө, а мен ушундай туура эмес кылган турбаймынбы деген дагы бир күмөн өзүмө жаралган. Эми болгону мен сиздерден суранарым. Урматтуу соттук коллега, мыйзам диктатурасы орногон өлкөдө мыйзам иштеш керек. Ошол мыйзамдуу чечим дагы чыгыш керек деп ойлойм. Мен союз жаткан айтты таптакыр туура эмес катары көрүп, мен деле өзү биздин өлкөдө мыйзам диктатурасы орношу керек болчу. Муну Садыр Жапаров өзү кызматка келе жатканда үзөңгүгө бутун салган мезгилде биздин өлкөдө мыйзам диктатурасы орнойт, мындан кийин бир адамдын жеке адамдын кызыкчылыгы үчүн эч ким иштебейт деген сөздөрү да бар болчу. Мен ошол Садыр Жапаровдун ошол сөзүнө ишенип дайыма өзүмдүн материалдарымды даярдаган программаны дайыма фактылардын негизинде алып барып келе жатам. Ушул убакка чейин алып бара бермекчимин. Ал эми жанагы ызычуу салып же болбосо башалмандыкты уюштуруу боюнча күнөлөп аткандыгы бул өтө аша чапкандык дей эле. Мен үчүн өзү журналисттик кызмат, журналисттик орун бул президенттик тактан дагы бийик орун. Эгерде мага азыр келип туруп могу кызматты беребиз, сен журналисттик же болбосо журналистика же болбосо сизге бийлик дей турган болсо, кандайдыр кызмат дей турган болсо, мен журналистиканы тандайм да. Мен өмүр бою Кыргызстан үчүн иштеп келгем, Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн, өлкөнүн өнүгүшү үчүн, демократиялык нукта өнүгүшү үчүн иштешимди уланта берем. Сурооңорду. Ден соолугуңуз кандай? Ден соолук менде бул убакка чейин пиу неволновый инфаркт миокарда болгон 2020 жылы. Ушул жакка келгени менде эмнегедир давление, кан басымдын жогорулашы байкалып улам көтөрүлүп атат. Ал эми бул жактагы санчасьта давленияны түшүрүп коет экен, анан кайра отура бересиң. Ушундай да давленияны түшүрүү менен гана мага коюлган айыптар менен такыр макул эмесмин. Мен буга чейин деле саясий иштерге же болбосо кандайдыр саясий иш аракеттерге барган эмесмин. Мен азыркы иштеген жумушумда деле техникалык кызматкер болчумун. Ошол мен кармалган күндө деле эртең менен оперативниктер чалып офисте обыскылабыз деп күрүч менде болчу. Чакырганда мен күрүчтү алып качып кеткен жокмун, дароо таксиге чакырып ошол заматта эртең менен офиске бардым, күрүчтү алып бардым. Качайын деген оюмда деле жок болчу. Ошол жерден күрүчтү алып барып офисти ачып берген ошол жерден катташыптар. Андан тышкары жанагы жогоруда айткандай мен ал жерде жумуштун саясатына деле эч кандай таасирим жок болчу. Мен жөнөкөй техникалык кызматкермин ал жерде. Анан ошол жерлер мага түшүнүксүз болуп атат да, эмнеге андай болуп атат. Ошол анан жогорудагы мен адвокаттын келтиргендерди эске алып уйгамагына болсо деле чыгарып бериңиз деп элем. Жактан айып боюнча эмне айта аласыз? Өзүңүздөр көрүп атасыздар, мыйзам иш болуп атат. Мен мындай эле иштеп кеткем, эч кандай жумушка тиешем деп эч кандай чакырып кейип экспертизанын корутундусуна да макул эмесмин деп кол коюп бергем. Мен жок экен мен. Сотко көрүп атпайсаң ошону
мага чейинки коллегалар да окшош эле болуп атат, биз жактуу эле каралып атат деген ойдомун. Кармоо шарты кандай болуп жатат? Кармоо шарты кадимкидей эле начар, жаман, жакшы, орто десек болот. Kazık çaşo baştadı, işte tele baştadı. Bir muştumday tüylülü biriktirip çaştadı. Hiç kaydiger bol boylu, gelecekte hoyloylu. Çağaldan bay baylarga, mıhtılardı koldoylu.